Атым Мурат. Мен бир курулуш компаниясында иштегем. Ар дайым таза, ак ниет менен иштечүмүн. Бирок бир күнү адилетсиздикке туш болом деп ойлогон эмесмин. Андай учур болуп, чөнтөгүмдө тыйын жок калган күн келди. Биздин жумуш эртең мененки саат 8де башталып, кечки 6га чейин уланчу. Түшкү тыныгуу үчүн бир саат убакыт берүүчү. Биздин бригадада жети киши иштечүбүз. Мен расмий келишимсиз иштечүмүн. Айлыкты накталай берчү. Башында баары жакшы болчу. Айлыгымды убагында төлөп турушчу. Бир күнү жетекчи айлыкты кечиктирип, качып жүрө баштады. Качан барсак эле, эртең берем деп кое берчү. Бирок ошол эртең эч качан келген жок. Бир жума, 2 жума, айлап күттүк. Мен болсо сабыр кылып, үмүтүмдү үзбөй жүрдүм. Акырында чыдабай, акчамды талап кылганда, жетекчи жөн гана «Сен жумуштан бошотулдуң» деп айтты. Эч кандай түшүндүрмөсүз, акчамды да берген жок. Эмне кылаарымды билбей, ойлонуп жүрдүм. Бир күнү соц тармактардан акысыз юридикалык жардам жөнүндө маалыматты көрүп калдым. Өзүмчө ойлондум: аракет кылып көрсөм окшойт. Юрист мени угуп, эмне кылыш керек экенин түшүндү. «Биз жардам беребиз», — деди. Чын эле жардам беришти. Баардык документтерди даярдап, сотко доо арыз жаздык. Сотто бир аз толкундандым, эмне болот деп корктум. Бирок юрист Айнуранын жардамы менен сот чечими менин пайдама чыкты. Мурдагы жетекчим айлыгымды гана эмес, моралдык чыгым үчүн дагы компенсация төлөп берүүгө милдеттендирилди. Ошондо түшүндүм: эгер юристтер болбогондо, акчасыз эле калмакмын. Мурат мырза юридикалык жардам кызматына өз маселеси менен кайрылды. Анын жетекчиси айлыгын төлөбөй, мыйзамсыз жумуштан бошоткон экен. Мыйзамдарга ылайык, расмий эмгек келишими түзүлбөсө дагы, айлыгы төлөнүш керек. Биздин кызмат тарабынан адвокат дайындалып, доо арыз жазууга жана сотко керектүү баардык документтери даярдап берилип, сотто толук юридикалык колдоо көрсөтүлүп, натыйжада соттук чечими Мураттын пайдасына чыгарылды. Эмгек кодексине ылайык, кызматкер жумушун иш жүзүндө аткарган болсо, иш берүүчү ага эмгек акы төлөөгө милдеттүү. Жада калса, тастыктоого мүмкүн болгон ооз эки келишимдер да юридикалык күчкө ээ болот. Күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү, кат жазышуулары жана иштин аяктагандыгын тастыктаган башка документтер буга далил болушу мүмкүн. Ошондой эле Жарандык кодекстин 41-беренесине ылайык, кызматкер төлөмдөрдөн качкан учурда карызды гана эмес, моралдык зыяндын ордун толтурууну да талап кылууга укуктуу. Бир нерсени түшүндүм: сени алдап жатышса, унчукпай отура бербеш керек. Юридикалык жардамга кайрылсаңыз болот, бул акысыз.